Быйыл Кыргызстанда бир канча кесиптердин айлык маяналары 50% көтөрүлдү. Айлык көтөрүлсө да мурункудай эле айлыктан айлыкка жашап, акча күйүмдүк эле керектөөлөргө кетип, акчаңыз үнөмдүүнү кааласаңыз, поликлиниканын Фин Сабат рубрикасын көрүңүз. Мен сиздерге азыр инфляция, дефляция, стагфляция, дезинфляция деген терминдердин айырмачылыктары тууралуу айтып берем. Бул сөздөр татаал болгону менен алардын мааниси биздин күнүмдүк жашообузга жана капчыгыбызга түздөн-түз таасирин берет. Инфляция экономикада товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жалпы баа деңгээлинин өсүшү. Башкача айтканда, акчаны сатып алуу жөндөмү төмөндөйт. Мисалы, былтыр 1000 сомго нан, чай, шекер, картошка, макарон жана таттууларды сатып алсаңыз, быйыл ошол эле товарларды 1200 сомго сатып аласыз. Эми айлыгыңыз 20% өстү дейли. Бирок ошол эле учурда күн сайын сатып алган товарларыңыздын баасы 20% ала тургай, андан да көбүрөөк өссө, реалдуу кирешеңиз дээрлик өзгөрбөйт. Демек, айлыктагы сан көбөйгөнү менен жашоо деңгээли сөзсүз түрдө жогорулады дегенди билдирбейт. Эми дефляцияга келсек, дефляция инфляциянын карама-каршы көрүнүшү. Бул учурда товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн жалпы баа деңгээли төмөндөйт. Мисалы, бүгүн 100 сом турган товар бир аз убакыттан кийин 90 сом болуп калса, ошол эле 100 сомго көбүрөөк нерсе сатып аласыз. Бирок дефляция дайыма эле жакшы көрүнүш эмес. Эгер адамдар эртең дагы арзандайт деп сатып алууну кийинкиге калтырса, ишканалардын кирешеси азайып, өндүрүш кыскарып, жумуш орундары да азайышы мүмкүн. Кийинки термин стагфляция. Бул экономикалык өсүш жайлап же токтоп турган учурда инфляциянын жогору болушу. Башкача айтканда, экономика жакшы темпте иштебей жатат. Жумуш орундарын түзүү кыйын, кирешелер басым алдында турат. Бирок ошол эле учурда баалар өсүп жатат. Бул экономика үчүн эң жагымсыз абалдардын бири. Анткени элдин кирешеси өспөй же өсүп жатканда күнүмдүк керектөлүүчү товарлар кымбаттай берет. Ал эми дезинфляция көптөр дефляция менен чаташтырышат. Бирок экөө эки башка түшүнүк. Дезинфляция баалардын төмөндөшү эмес, инфляциянын темпинин жайлашы. Мисалы, былтыр баалар 12% өссө, быйыл 7% өсүшү мүмкүн. Демек, баалар дагы деле өсүп жатат. Болгону мурдагыдай тез эмес. Муну унаага салыштырсак болот. Машина дагы деле алдыга бара жатат, бирок ылдамдыгын азайтты. Эми эң негизги суроо, булардын айлык маянага кандай чешеси бар? Айлык көбөйгөндө биз биринчи кезекте алган сомубуздун санын карайбыз. Мисалы, мурда 30 000 сом алып жүрүп, айлыгыңыз 35 000 сомго чыкты дейли. Кагаз жүзүндө кирешеңиз көбөйдү. Бирок ошол эле учурда патердин акысы, тамак аш, жол кире, кийим-кече жана башка чыгымдар да өссө, кошумча 5 000 сом бат эле жок болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан айлык көбөйгөндө инфляцияны да эске алуу керек. Мисалы, айлык 15% өсүп, ал эми сиздин негизги чыгымдарыңыз 20% өссө, номиналдык кирешеңиз көбөйгөнү менен сатып алуу жөндөмүңүз төмөндөшү мүмкүн. Бул терминдерди билүү эмне үчүн маанилүү? Анткени айлык көбөйдү деген жаңылыкка эле сүйүнбөстөн, ошол акчага канча нерсе сатып аларыбызды да карашыбыз керек. Чыныгы байлык айлыктагы сандын чоңоюшу эмес. Чыныгы маанилүү нерсе ошол акчаны сатып алуу жөндөмүнүн өсүшү. Ошондуктан кийинкиде айлыгым көбөйдү, бирок эмнеге акча жетпей жатат деген суроо жаралса, инфляцияны да эстеңиз. Анткени айлыктагы сумма көбөйгөнү менен баалар андан да тез өсүп жатса, капчыгыңыз муну сезбей калышы мүмкүн.